Көзімді ашсам көчүктүрүп туруп тиштесем өзүмдүкү келди. Эй дедим, мен актёрмун дедим, мени таанып атасыңарбы десем. Мени кечишке карашты кайрачы. Бери кайрылып эки бутун ортосуна тепти. Өлдүм. Ал сейбек бизин чычып салып. Бетке чапа деп чаап келатат. Эй, таңдын көрү азыр шөгүңдү бычыратайын дедим эле. Маштыкан ичи шок бар, мени карап калды, водитель да мени карап калды, мындай бирөө бирдеме дебейт да, эч ким унчукпайт. Извините, пожалуйста, время не подскажете дедим. Ассаламу алейкум достор. Бул YouTube айдыңында жаңы долбоор. Долбоордун аты Окуялар таймашы деп аталат. Биз биринчи чыгарышты тарткан алдында турабыз, Кудай буйрса. Сөздү көп улантпайлы, мен алдыма коногумду чакырып алайын. Менин коногум кыргыз элине аттын кашкасында таанымал мыкты актер, мен жакшы көргөн байкем. Көпчүлүк эл көп убакыт бою Альбина Имашеванын күйөөсү деп дагы жүргөндөр болду. Кыйын мыкты инсан. Асхат Сулайманов, байкем, кош келдиңиз. Ассаламу алейкум. Кандай келип алдыңыз? Жакшы келип алдыңыз? Жакшы. Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат. Ороз айы кут болсун. Байке, эми мен сизге алгач эле оюндун шарттары менен түшүндүрүп кетейин. Убактыбызда эле. Оюндун шарты төмөнгүчө. Бул оюн Окуялар таймашы деп аталат. Бул жакта биз 20 чакты ар кандай жагдайларды жазып кагазга ороп катып койдук. Чучугулак катары тартып алабыз бири-бириден. Кимге кандай окуя, кандай жагдай туш келсе, ошого байланыштуу, кызыктуу бир окуяларды айтып беребиз. Сиз бир окуя, мен бир окуя. 3 раунд уланмакчы. 3 раундтун жыйынтыгы менен ким жеңишке жетет. Жеңишти биз көрүүчүлөрүбүздүн жардамы менен аныктайбыз. Ар бир раунддун аягында кол чабуулардын аркасы менен. 3 раундтан болот, айтып өттүм. Бирок бул жактан эми дагы бир шарты бар. Эгерде окуяны кызыктыруу максатында деле бир аз көркөмдөп, бир аз апыртып, кошуп айта берсек болот. Жеке эле өзүңүзгө тиешелүү эмес, балким досторуңуз айтып берген, балким бирөөнүн башынан өткөн, бирөөлөр менен болгон окуяларды эле айта берсеңиз болот. Эгерде сизге сиздин окуяңыз жагдай жакпай, мага менин жагдайым жакпай калса, экөөбүз сүйлөшүп алып, оюндун жүрүшүндө бир жолу экөөбүз ошол жагдайларды алмашып алсак болот. Ошонун негизинде анан окуяларды айтып беребиз. Оюнга кирердин алдында бир аз сүйлөшүп алалы. Менсизге бир-эки суроом бар эле. Ошо суроолорго капа болсоңуз жооп берип койсоңуз жакшы болот эле. Байке, сиз эми бул кино жаатында канча жылдан бери жүрөсүз? Мен бала кезде эле сизди теледен, экрандан көрчү элем. Эми азыр минтип жаныңызга жанашып отуруп, колуңузду кармап калам деген бир мен үчүн бир үч уктасам түшүмө кирбеген кыялдар болчу. Кудайга миң мертебе шүгүр. Анан бул кино жаатында канчадан бери жүрүп, анан азыр муун алмашып, мына канча деген жаш балдар чыгып, уже киного чакырып сизди тартып атышат. Анан мен көп адамдардан угуп калам, эми мурункудай кинолор тартылбай калды, анан кинолордун сапаты түшүп кетти, антип кетти, минтип кетти. Бул албетте көп жагдайларга байланыштуу маселе, каражат маселеси, адамдардын, көрүүчүлөрдүн алмашкан маселеси, эми анын баарын айта берсе түгөнгүс. Негизи эле сизге, сиздин көңүлүңүздөн түнөк табабы, сизди ынандырабы негизи азыркы биздин тартылып аткан кинолор? Эмнеге ынандырбайт? Ынандырган үчүн. Мындай да ар бир убак өзү эме доордун өзүнүн киносу болот да. Ошонун ичинде бир кинолор болот, мисалы классика деп коеткон мына эмелер. Жана операция ы сыяктуу муну канчанчы жылы тартылды, азыркыга чейин элдер көрөт да, күлүп, каткырып. Кийин деле көрө берет деген ушундай сыяктуу кинолор болот. Бирок негизи в общем тартылган мындай кинолор доор, мода сыяктуу экенин бир ынандым да. Бая күнү эле бир киномду көрдүм, жана апам махабаты. 2006 жылы мен деген ошондо мен деген мода менен кийинген бала болчумун. Эми азыр карасам эмне болгон дейсиң да? Эрте кел, макулбу Сейил? Макулбу? Эртеңден калба. Мен баягы экөөбүз айткан жерден күтүп турам, макулбу? Үйдөгүлөр күтүп атышат. Эрте кел, макулбу? Анан азыр деле кийинип турганыбыз, мисалы азыр мода менен кийинип турасыз. Мен ооба, сиз деле. Муну деген дагы бир 10 жылдан кийин экөөбүз эмне кылып кийинип алганбыз ичине YouTubeга чыгып аткандай жакшыраак. Бул ушундай экен. Кинодагы мисалы эмнени айтайм, апам махабаты, чиркин өмүр жана сериалдар.
Убагында чыкканда элдер жата калып, малын жайлабай, азыр кое тур, саалап кое турчу кино башталды деп көрүңчү. Музоосун эмизип канча тили ооба. Канчанын наны күйүп, тамагы күйүп, канчасын тилүү күйүнөт. Ошентип көрүшчү. Ооба, жата. Талап ошондой болчу ал убак. Ошол убактын мен деген кинолордун бири болчу, мисалычы. Азыр көрсөң мен жаман дебейм. Эч кандай искусствону жаман деп болбойт. Өз доорунда өзүнүн кишисин, көрөрманын тапкан эмелер. Бирок азыр эмнегедир карасаң, ушуну деле жанталашып аябай көргөнбүз дейсиң да. Мен деле ошолордун арасында болчумун, жанталашып көргөм. Бирок ошондой окшойт. Мисалы азыр тартып аткан биздин кинолор азыркы күнгө мода болуп, азыр эл күлүп атканы менен бара-бара көрбөй коюшу мүмкүн аны делечи. Мисалы Айыл өкмөтүн айтат элдер, көбү мага айтат да. 20 жыл болду мына тартылган. 2003-жылы тартылган. Азыр болсо деле көрөбүз. Мына ошол эме айылдын жашоосундай ар бир адамдын башынан өтчү нерсе дейт да, ошол айылдын ичинде болгон окуя да. Мен ал участковыйды айткан жокмун. Жалпысынан айтып атам да, то элдер сразу эле участковый түшүнөт аны көрсө. Эгер утулуп калсаң, уурлугуңду мойнуңа аласыңбы? Алам. А сен утулуп калсаң, жалаптыгыңды мойнуңа аласыңбы? A few moments later. Менин оюмча бул жакта неме да бар болуш керек. Айылда болгон жашоо турмуш ошол кинодо чагылдыргандан анча көп деле өзгөрүү болгон жок да айылда. Азыр болжолдуу түрдө примерно ошондой эле жагдайлар болот да күнүгө. Ошондой эле персонаждар жашап атат дагы эле айылда. Ошон үчүн актуалдуу. Бир 20 жылдан кийин эми ал жакта современный болуп, айылың шаар болуп кетсе, уже актуалдуулугун бара-бара ал деле классикага, тарыхта калчу эле кино болуп калса. Бир жери өзгөрдү окшойт. Кайсы жер? Ошол илгери айыл өкмөтү биз тартканда айыл өкмөттөрүндө эч кандай уполномочий, акча да жок, кедей, ат эле бар болчу. Атулук. Азыркы айыл өкмөттөр бай. Ошонусу алмашкан эле болсо. Анан байке бул долбоорду баштаардан мурун эле мен алгач ойлондум дейм, кимди чакырсам, досторду чакырсамбы депчи, Актан Рыскелдиев, Чыңгыз Султанов деген актер балдар, Радикти чакырайын деп ойлодум. Анан улуураак киши керек экен, анткени окуяны дагы айтыш үчүн эми бир кандайдыр бир жолду басып өтүш керек да, канчалаган окуя, жашоо турмуштан тажрыйба болуш керек. Анан мен сизди баягы кино жаатында жүргөндө съемкалардан көп жанагы чоң атаны кичинекей балдар тегеректеп жомок уккандай сизди биз съемочный команда менен сиз бир нерсе айтып берсеңиз баарыбыз жабалактап жумушубузду таштап угабыз да дайымачы. Анан кийин ар бир жагдайга бир окуяңыз бар да, ошонуңуз жагат. Анан сиз дагы анын кызыктуу айтып бересиз, отура калып ошонуңуз жагынан Кой Аскарт байкем чакырайын деп сизге кайрылган себеби ошол. Анда эмесе байке биз анда оюнубузду баштай берели, убакытты көп созбой. Биринчи раундка анда өтө берели. Чучу кулак катары жанагындай кагаз суурабыз, конок катары сизге. Эң эле узун го. Эмне дейт? Көп адамга айта албай турган окуя. Дароо эле ушул чыкты. Yes! Мен ушундан коркуп аттым эле. Ушул сыяктуулар чыгып калбаса экен деп. Бул суроолорду дагы мен түзгөн эмесмин да. Кана, бисмилла. Так, меники эмне болду экен? Төшөккө сийип алганда дейт. Дегенде эле экөөбүздүкү чыкты. Анда алмашалы байке, мен деле төшөккө сийип койгон бир 2-3 окуям бар. Бирок айтпай эле коеюн, анткени мен ал кезде Жок, сен обязательно өзүң сийип койгон эмес да, туурабы? Бирөөнүкүн деле айтсак болот да. Ошону айтып атам. Ооба? Мен төшөккө сийип койгон эмесмин да. Байке, дароо секирдиңиз. Жок, бирөөнүкүн билем бирок. Билесизби? Макул, келиңиз алмашалы. Бирок бир эле жолу алмашууга укуңуз. Мейлі. Анда сиз айтыңыз, сизден баштайлы биринчи раунд. Эми аны деген мен короче ошо атын айтпай эле коеюн. Болот, айтпай койсоңуз. Конокко барышат. Чоңдор бир жерге. Эс алган. Ахват кылышып, тоонун башына бирөөнүкүнө.
Көбүрөөк ичет. Асын мындай эми айтпай эле коеюн, өтө жакшы жерде иштеген, элдин тагдырын чечип ийген кишилер да. Анан барышып эле аябай эс алышат, акыбатты кылышат, анан тоодо, жайлоодо тиги жанагы малчынын, чабандын үйүндө бир койду союп коюшкан, анан эртең менен турса эле үчөө барат да, эртең менен турса эле бирөө турбайтмыш. Тигилер туруп баш жазып атты. Ой, турбайсың баланча десе эле турбайтмыш. Анан бир маалда эле ошол үйдүн ээсине айтып калат. Тиги чакырчы баланчаны деп. Анан тиги келет. Келсе эмне болду десе, уят болдум. Өлдүм. Өзү жанагындай киши болсо, элдин тагдырын чечип аткан. Тиги үчөөдүн арасында дагы эң чоң ошол болсо керек. Эң чоң. Анан достор бирок. Анан бул болгон окуя. Анан эмне кылам, өлдүм эми турганда. Алар деген чоңдордо акча ишеп салып берген да. Мындай да. Калыңдап төшөк салып берген. Кантем анан эптеп куткарушуну, куткарсаң эмне кыл десең ошону кылайын дейт экен да. Куткарсаң куткар, анан кылсаң кылып берейин дейт. Анда сен турбай жата бер дейт экен да. Макул, вообще турбайм деп эле. Жатса. Турай деп бир келип ойготот экен, турбайт. Дайыр жолу келет, экөө эле билет да. Турбайсың, баш жазабыз десе да болбойт дейт. Жок, мен ичпейм, болду, жата берейинчи деп эле. Бир жакка суунап келип, коюп ийт деп үстүңгөлдөчү. Ичиндесиң. Тиги кошо секирип туруп эле. Молодец, куткардың бала. Билинбей калды да. Былчылдап суу болуп калды. Салтырдап калды. Эшке чыгып кетип эле ошо ойдон. Анан баягы бүтөт кетишет экен да, анан баягыга барат экен тиги. Чоң да тиги. Баягыны кандай кылабыз? Сени куткарбадым беле. Эмне кылабыз? Десе эле. Эмне кылып берейин десе, могу кышкыга 2 топоз бер. Согум кылып. Бир туугандар менен үй бүлө менен жей. Сенде көп эле ал. Пайда эми тиги. Макул деп анан жүктөтүп ет 2 топоз. Анан кышкыга союп жейт, анан жазга мал кайра барат экен. Эт дегенде дагы бир 2-ни бер. Кичине эт жеп туралы. Десе тиги дагы 2-ни бер. Анан ошентип өтөт, күндөр өтөт, анан кайра барат. Тойбогон деме го? Бербейсиң. Шантаж. Жок, ошо. Кана баягындай кайра бербейсиң. Дагы бербейсиң десе. Тиги, болду, дагы 2-ни берем. Андан кийин айтмактан айта бер, барып ишенбей убакыт өтүп кетти. Бирок бул байке бул эми орустар айтмакчы, никто не застрахован. Болуп калышы мүмкүн. Ара кандай болот? Көөрү кичип аласың, уктап калат, ооруп атканда маалда болот. Мен да бирөө айтып берген ушуга сөзүңүзгө аралашып бир окуя айтып берди эле, калппы чынбы билбейм. Улуу кишилер айтып берген. Илгери болгон окуя экен, Союз убагында ушундай бир жолоочу бетти келатып, мурун баягы жолоочулар бир үйдүн эшигин как кылса, тамак берип жаткырып ушунчу турбайбы? Баягы меймандостук салт бекем кармашчу экен. Анан мейли конок келди деп төрөгө төшөк салып, сиз айткандай акча эшепке салып берсе эле эртең менен турбайт дейт. Ай, жүрүңүз тамак ичиңиз десе эле турбайт дейт. Анан кийин ой турбайсыз, биз эле турбайт дейт. Ал дагы анан бир кезде айтыптыр, үйдүн ээсин чакырбай. Мен алыстан бери атайын бир чоң кабар угузганы келдим силердин айылга. Элиңерди чогулт, элди чогулт, мен бир ошо кабарды угузуп кетейин деп. Анан тиги чаптырып элди баарын чогултуп, үйгө тиги шаардан кабарчы келиптир, кабар угузгантат деп үйүнө чакырса эле тиги жок дейт. Ама эмне болгон деп журканды ачса, ал Сейбек турсун чычып салып төшөгүнө кетип калыптыр. Бир окуя айтып берейин, мейли бир аз уятыраак. Анан кийин монтаждан балким сомнение кармасам алып салам. Кудай өзүн кечире берели. Бир жолу мектепте окуйм анда. Айылга айдап ийишкен мени сүргүнгө. Айылга барып, айылдын ошосун көрүп оку деп, турмуш шартка байланыштуу айылга барып калдым. Айылда мектеп курагым, мектепте окуп жүрөм. Анан тиги мен анда мектепте жанагындай иш-чаралар болот го. Активный болуп катыша берчимин. Анан өзүм дагы ушундай шыпылдаган бала элем. Чыңгыз Айтматовдун
бир канча жылдыгы болуп, анда ал киши раматылык тирүү кез экен. Бир канча жылдыгы болуп, андан кийин облустар боюнча жанагындай сынактар. Ошондой сынакка сен биздин мектептин атынан районго барып катышасың, анан райондун облуска барып катышасың деп, анан кийин бир сценка кылыш керек болчу, атадан калган туяк дегенчи. Анан ошого мен бала болуп ойношум керек болчу, атасы согушка кетип кайтпай калат го, ошо баланы ойнобойт элем. Анан каяктан да бизде реквизит костюм деген деле жок да, ар ким өз немеси менен да. Мугалимим айтып калды, мен барып үйдөн алып келе коеюн. Бул жакын эле жерде депчи, бир мугалим. Анан кетип калды эле, жок. Анан биз даярданышыбыз керек, жакында уже барышыбыз керек, районго коюшубуз керек деп, анан мен барып келе коеюнчу деп үйдө калыс эмес болчу. Анан кийин баягы кашасы тиги ачык эле турат, бир кезде кирип келсем, немеси деле ачык экен. Сырткы эшиги делечи. Анан айылда ушундай го, кирип бара бересиң го өз үйүңө киргенде эле. Анан кирип баратып эле кухнясынын эшиги мындай кылтыйып ачылып турат. Анан эле Кудай бетин көргөзбөй баягы жаш мугалим болчу. Анан кийин андайды өмүрү көргөн эмесмин. Анда азыркыдай интернет деле жок да. Анан тамак ичкен столдун үстүндө эле. Oh my. Тамак ичкен столдун үстүндө эле жаткырып алып эле Аламан байгенин өзү ат салышып кетип бараткан экен чиркин. Иттей жаман болдум. Анан минтип жакшылап карасам, жанагы менин чыптамамды мындай алдына салып алып столдун үстүнө. Ушундай баштан окуя өткөн, муну эч кимге айтпай турган окуя болчу. Адамдар билбестир, ким экени билинбей калсын. Анткени мен көп мектеп котордум, көп айылда окудум, ошон үчүн билинбей калат да, изин суутуп кеттим. Анда эмесе биринчи раундту аяктадык, байкемдин төшөккө тийген окуясы. Мен эч кимге айтпай канча жылдан бери психологторго барып дарыланып жүргөн окуямды айтып бердим наконец. Эми залдагы биздин көрүүчүлөрүбүздүн тандоосу боюнча кимибиздики окуябыз кызыктуураак болду тандап алалы. Анда эмесе Аскат байкемдин окуясы кызыктуу болду дегендер кандай кол көтөргүлө. Менин окуям кызыктуу болду дегендер шайлагыла. Ай азаматсың, патриотум го мен жалгыз. Биринчи раундтун жыйынтыгы менен Аскат байке сиз уттуңуз, мени нокдаун кылдыңыз. Кол чабуулар болсун. Нокдаун. Анда эмесе убакытты көп чойбостон экинчи раундка өтө берели. Съемкада. Жеңил болду окшойт сизге? Эмне съемкада? Съемкада болгон бир окуя айтып бере аласыз. Мага эми жакшыраак чыкса экен, мага деле ушул сыяктуу. Үйдө жөн эле жатканда деген, мушташып кеткенде дейт. Той ёлки. Бала кезде көп эле мушташтык эми. Кайсы кинону тартып аттык элек? Октябрьский роудун алдына барып бир съемка кино. Ошонун тандабайт. Ошондой жери бар негизи. Иши кылып айтып бериңиз. Жакында эле анан барып жок, ошондон тандабайт эмес керек эме экен. Милициянын формасында жүргөм мен. Эме бир тууганчыкинин экинчиси го дейм бакыт тартырткан. Ичинде жүрсөм бир тойдун ээси мага чалып калды. Аскат байке баланчасында той болот эле. О, макул, мен просто азыр съемкада элем, мен убактым жок, айылга кетип атам. Жолугуп, биротоло сүйлөшүп, такташып кетейинчи дегенден. Анда Октябрьский роудга келе бер дедим, макул деп элем. Балдар ичинде свет коюп атат. А мен формачан жүргөм. Формачан эле анан бир малда байке мен келдим деди. Сыртка чыктым, чуркап чыгып эле эшиктен учураштык. Анан ар жакта аялдар, бир 3-4 эркектер турганда, ошо милицияга келген окшойт. Ал деле мындай эсинде эште мындай ирөөн-төрөн алган жок. Анан сүйлөшүп туруп эле баланчасында, канча сом болот деди. Баланчасында момча сом болот десем эле. Байке, анда мен зада так бере кетейин сизге деди. Эми тойдон кийин деле берсең болот десем, жок, азыр берип коеюнчу деп 5000 сом алып чыгып туруп эле колго берип деп эле кучактасам, мына! Милиция албайт дейсиңер, мына деп эле тартып атат. Эй! Мен айттым, эмне? Аялдар ажылдаган эмес. Мына. Эй, дедим, мен актёрмун дедим, мен таанып атасыңарбы десем.
Meni geçişке карашты кайрачы. Ey, men фуражканы алдым. Мен актёрмун. Бул тойдун ээси мага задаток берип атат дедим. Өчүргүл алдыгыны дедим, эми. Шундай болгон да. Мени коррупционер деп, мына деп. Алар байкуштар аңдып отуруп сүйүнүп кеткен турбайбы сиз нече миң акча бергенин албайт деди. Анан кайра өчүрдүрүп анан тиги жанындагылар таанып, тиги аялдар деле тааныган жок меничи. Анан баса очкида таанып жүргөм мен, эми фуражка кийип очки таанып жүргөм. Анан бир малда тиги, бул артист Аскат турбайбы деди, өчүргүлө деп. Өчүргүлө дедим алдыгынан. Тойдун ээси десем, тиги Байке да айтты, мен тойго сүйлөшкөнү келгем Аскат. Эч кандай коррупция жок. Бул эмгегинин акчасын берип атат. Ошондой болгон. Мен делечи бирок кээде ойлой берем, балким сиз актерлук кесип тандаганда милиционер болмок белеңиздер. Өтө жарашат да, өлө жарашат сизге. Негизи мен милиционер болмокмун. Менин Мурат деген жездем бар. Ошо киши формачан үйгө келгенде өлө мага сонун көрүнчү да. Жигиттин гүлү мына деп карачы. Формачан анан ал келатканда илгери Советтер Союзу багы да. Көчөдө ойноп аткан балдар пыр деп качып кетчү. Милициянын авторитети күчтүү болчу. Анча мастарын соолукчу да жөн форманы көргөндө. Мен ошол кандай эле сиз түшүнбөйсүң өзүңү? Милициялар мен ошондой болом дечимин, анан случайно актер болуп кетпедим. Ал окуяңызды көп эле интервьюларда айтып жүрөсүз. Чын эле случайно кирип калыптырсыз. Кудайдын буйругу. Бирок случайно деле эмес да, ушунча талантыңызды деле Кудай случайно берип кой болсо керек. Менин окуям мушташ эми чоңойгондо мушташпай калдык. Бала кезде кичинекей кезде көп эле мушташтык, мушташ эле чоңойуп таяк жайдык, таяктадык дегенде. Анан көбүнчө мектеп учурунда болот эмеспи? Мен кызыктуураак болуш үчүн мушташтын баардыгы эле бирдей эле да. Анан мен кызыктуураак болуш үчүн мындай необычный бир мушташ айтып берейин. Мушташ деле эмес, таяк жегем. Бир мектепке жаңы барып калдым, айылга жаңы барган кезим болчу. Жаңы барсам эле анан мурун бир балдар арасында өзгөчө айыл жергесинде мындай болчу, билесизби? Биринчи атаман деген бир түшүнүк бар эле. Анан жаңы мектепке барганда мындай жанагы иерархиядан өтүшүң керек го. Ошо атамандарды 5-чи атамандан баштап мушташы бар. 1-чи атаман сабасаң, сен 1-чи атаман болуп деген түшүнүк бар эмеспи? Антким деле келген эмес, билген бараткан делечи ушундай болот деген. Анткени көп мектеп которуп, мен уже тажап калгам да, мага кызыксыз да. Кечке атамандык талашкым келип. Ой, атаман болбойм десем деле, жок, сен мушташ көрүшүң керек, сен биз көрүшүбүз керек деп элем. 3-чү переменде 1-чи эле күнү башталды. Бул мектепте могу классты кармаган могул жигит депчи. Мушташасыңбы деди. Анан эми чын эле албырлуу чоң неме экен, башыдагы таз кыштын күнү жылтырат тазда мындай түк да жок, жанагы бир полировка кылгандай. Анан кыштын күнү жаңы эле класстан мектептен чыгыптыр, толтура балдар турат, топту жарып кирип келди да, мына ушул деп тааныштырып атышат. Башынан буу чыгат байке эшенесизби? Корктум чынында эле. Анын чыпалагына деле тең келчүбүзмүн. Бирок корком деп кичинекей кезде айткандан уяласыңбы? Мушташам дедим. Мушташам. Ага мушташканга жеткичи эле переменге чыксак, бир классташ кызым бар экен, Бактыгүл деген килейген мындай албырлуу кыз экен. Аны деле кайдан билем. Анан кетип баратып бир нерсе деп сүйлөгөндөн тийишип сүйлөбөйм да, агачы. Анан ал мага каяш айтып бир нерсе деп айтса, мен чычылап кетип, анан түртүү ятпайм. Бери кайрылып туруп, эки бутун ортосуна тепти. Анан жана көтөнчү чуктап калды билесизби? Куюмулчак бар го, так ошол жакка тийди. Аябай ооруйт экен, жаным көзүмө көрүнө түштү, мына жарк журк дей түштү. Көзүм чайыктай түштү. Көтөнүп чайыктай түштү. Көзүм чайыктай түштү. Кызарып, көзүмө жаш агып, монтип тырышып турам да, ай дей албай атам да, даже ай дей албайм да. Ичиме онтоп турам, анткени баары карап атып, кат кырбыйт да. Шунда жиним көрүп калат. Тебейин деп бутумду көтөрсөм, экинчи бутум тайып туруп, эки бутум көтөрүлүп туруп, анан түшүп калатпайм. Дедим, же деп дем ала албайм, же дем чыгара албайм. Көтөнчү чугум ооруп атат, биринчиден, экинчиден дем ала албай атам. Ушундай двойной позор болгом да. Анан атамандык кайдан, мен бир кыздан таяк жеп калдым да. Бүт мектепке уу-ду ушак кетти. Ушундай болгондон кийин, бирок бир чет ошол кыз сактап калган. Мен жанагы менен мушташсам, тантың чыкмак. Ушундай көзүмдү ачсам, көчүктүрүп тиштесем өзүмдүкү келди. Ошондой болмок. Жана бүктүмүк десем. Көзүмдү ачсам. О, жок. Анекдот да.
Чапаев менен Петка экөө үйүндө жүрсө тиякта бирөө келип алып подобный дейби кыйын болуп атат айылга десе Чапаев атты менен чапкан бойдон барып кимсиң сен десе деген здорово экен да мен подобный деген болом эмне болду кой бул биздин айылга тийишпе бияктын милициясы мен кет давай десе эмне анчалык кимсиң чыгасың дейт чыгам тиги Чапаевдин туху жетпейт коркуп эртең 12-де ушул жактан жолугабыз келбей койбогун деп чапкан бойдон барып үйгө барып Петка өлдүк уят болду эмне болду барсам подобный экен да тиги анан элдин көзүн чунчукпай калмак белем эртеңки кандидатыңа чакырып койдум 12-ге дейт экен жиндирсиңби экөөлөп тааныбыз жетпейт ага десе 12 деп койдум мен 11:30 барам ошол жерде туруп турам даярданып анан Чапаев деп сен точно кечикпе 12 болгондо сени срочно чакырып атат Верный шаарына кеттик дейсиң экөөбүз чапкан бойдон кетип калат макул эртесин 11:30 барып Чапаев чечилип алып ай машыгып заниматься этип атат дейт бир маалда подобный келип эле тамак жеп отурат дейт 12 болсун азыр эл чогулсун деп сени карап бүктөйм деп анан отурса эле бир маалда 12 болду дейт подобный ордунан туруп бергеле Чапаев деген сен бергел десе эле кое тур 12 боло элек жете элек 12 деп эле эки жакты караса тиги жок дейт бир маалда келип эле балар болду деп эле жаңы кармашка түшкөндө эле Петка Чапаев деп чаап келатат дейт подобныйга кой турчу угалчы дейт угал эмне болду десе сени Верныйга срочно чакырып атат десе таңдан көрө азыр шөгүңдү бычыратайын дедим эле Петка пока сен мушташып тур мен аз келем деп аттымды алып чапкан бойдон кетип калат экен да Петканын подставасы анан эле кечинде больницада Петка жатат экен колунун баары башына чейин таңылган деп демал албай жатса Чапаев барып Петка эмне болду деги эсиңе барбы бирдеме десе бир карасам асман көрүндү бир карасам жер көрүндү көзүмдү ачсам көчүк турупту тиштесем өзүмдүкү муңдайла бүктөп салыптыр подобный дегенди эстедим болгон киши бул дагы билейген баатыр ошолордун Кажы Мурат, подобный дегендер жана баатырлар болгон да биздин балбандар эме. Меники точно ошондой болмок экенчи деле. Жана башы буу чыгып келаткан эме точно эле ошондой кылмак. Ушундай тубаса күчтүү адамдар болот экен да. Табиятында. Биз да бир жолу атын айтпай эле коеюн, биздин курсташыбыз Алматта чогуу окуган курсагыбызды ачып именно ушул таяк жеген боюнча ал деле кыйын мушташкан бала, боксер, мастер спорт. Экөөбүз, жок КМСник го дейм, мастер эмес анан. Экөөбүз деле мен деле кыйын мушташам дебейм, мен бирок экөөбүзбүз да. Экөөлөп бирөөнү жанчабыз деп. Караңгыда Алматадан курсак ачка студентпиз да. Эптеп бир кийим-пийимин чечип барып сатып нана. Тоногон атат. Деп карап турсак эле караңгыда бир бою узун. Ошондо норка пепельный цвет деп койчу. Дымчатый цвет. Норка аябай мода болуп аткан кез. Кожаный мондай пилот деген куртка. Илатат сумка көтөрүп алып. Мындай светтен бети чыгып, кайра караңгыга кирген сайын орус экенин көрдүк да. Мон тонойбуз деген. Давай. Сен эми боксерсуң, ударың мощный, бир жаккыр калган мен тургузбайм деп атам. Деп элейм. Дегенде алынан чыктык. Закурить не будет, деселет орус бою узун, биздин бетибиз мондай жерде турат. Биз монт карап турабыз. Закурить не будет, десем эле. Нет, не курю деди. Ча, не курю деген. Секип басса, монткенде эле. Кийди жакшы эле чипиге деле. Тумагы ыргып эле, колу сумкасы колунан чүп. Атты көздөй кайрылып туруп, ни хрена себе деп туруп. Ирланды баскан денеңди оңгосунан бар. Арык бар го, мондай жер чагы. Ошого мумнынан туруп, өйдөлөр тура албай калып, катчырып
Менен sen кирип барып асмысам эле тегертип туруп ташка тепкенде оңго чоңгонмон кеттим мен. Секирип. Экөөбүз эле тепкиледи. Качкан жокпуз бирок Жанталаштыңар. жанталашып баягы жок дегенде бирдемесин сыйрып калар деп отурбуз. Экөөбүздү өлө тепкиледи, мурдубуз канжалап, боозубуз келип. Күшүлдү. Көрсөңүз спортсмен мал экен. Чемпион. Тренировкадан келет деп денеси бошоп. Биз чыгып атпайбыз ал. Алда барат опа деген турбайбы? Бизге опа деп атат да анан. Что случилось деди? Что случилось? Что смотришь? Что надо, деди. Куда вы сами? Ирлан, Исыкуль, деди. Какой Исыкуль? Откуда именно Каракол, деди? У меня чолпонете друзья вот так, мы постоянно на сборы едем. Дегенде эле анан бизге бир тууган болуп калгандай эле. У нас, да, 2 дня уже ничего не кушали. Да вот так сказали бы, пойдемте деп эле анан. Сэндвич ошондо жаны чыгып аткан да. Сэндвич биякта түшүнүктүү болчу. Ошондой алып берип, бизден кол алып берип, экөөбүз деп отурабыз, ал маңдайыбызда отурат сыйлап. Дегенден курсак тойгуздук, мага акча берди бизге. Адресин жазып берди, көрсө биздин үстүбүздө жашайт экен. О адреске ачык болсоңор келгиле. Я Киргизов уважаю. У меня друзей много чолпонете деп бизди эле жанчып тамактан берип туруп кетип калган. Наоборот, таяк жегениңер жакшы болуптур, э? Конечно. Болбосо эртеси күнү же. Анда эмесе биз 3-чү раунд, жок, 2-чи раунддун жыйынтыгын чыгарып алалы. 2-чи раунддун жыйынтыгы боюнча сиз деген кайсы окуяны айтып бердиңиз? Биз көп окуя айтылып кетти. Мен милиция деп пара берген. Мен боюлса тиги кыздан таяк жеген боюнча айтып бердим, э? Кимибиздин окуябыз көбүрөөк силерге жакты? Менин окуям жакты дегендер кол көтөргүлө. 2 киши, 3 киши. Аскат Байкенин окуясы жакты дегендер? Sen uttun. Мен уттум, э? Рахмат. Бирок милиция мага көбүрөөк жакты. Анда эмесе 3-чү раундга өтөлү, Байке. Чечүүчү раунд болуп калды. 1-1 экөөбүз пока тең келе атабыз. Сиз алыңыз. Кичирээк эле кагаз алып болсо чоң бирдеме жазып турат. Достор менен дейт. Достор менен коомдук унаада дейт. Мен бирок достор менен окуялар аябай көп болот. Анын кайсы бири, 1000ден бирин эстеп бир айтып көрүңүз. Сиздин досторуңуз дагы бир көбүнчө чыгармачылык жактан дагы көп. Камчы Байке дагы өзүнчө бир башкача кызыктуу киши. Камчы Байке деп калдың ошо, камчы көз көп жүрөбүз. Камчы менен бир болгон окуяны айтып берейин. Тарын айталы киши, Жак эман, тарынчы деле эмес. Ошко 2000-жылы Ош 3000ге гастроль барып калдык. Жок, калп айтам, дем менен барып турубуз, дем менен концерт коюп барып турубуз. Анан демди малдар болуп, Ош Жалал Абадты кыдырып келгенбиз. Анан эң биринчи барып эле Оштон баштадык, анан Жалал Абадка коюп, анан биякта көзгө кеткенбиз да. Анан ошо Ошко барып түштүк. Биринчи күнү эле 3 машина менен кеткенбиз. Барып эле кафеге кирдик. Анан камчы таттууну жакшы көрөт. Эми азыр көп жебей калды. Мурун аябай жакшы жечү. Торт, жанагындай бисквит деген жанагы. Турецкий жанагы пахлава. Балаккан ошолорду деп эле жеп койчу да. Анан кыскасы жакшы жечү анан. Тамак заказ бердик, тамак иштик. Ошто эми арзан го тамактар. Берекелүү да уруп жедик. Анан бир малда камчы монтеп эле столдун үстүндө отуруп. Мен изде отурсуң сен эле. Сахар жокпу деди. Анан мен айттым, уят бияқта сахар сураган уят болот. Десем эле, неге дейт жок уят. Болсо койбойт. Болду сураба. Деп койдум. Десем ал жаман ишенчет тагам. Деп ишенип калды. Бүттү чай иштик. Негизи Ошто билбейм азыр кандай, илгери сурабасаң жок, наатта койбойт. Сурабасаң берчү эмес да. Тамак ичип алып эле, анын үстүнө көп алар таттуу ысыктай ичпейт да. Көк чайды ичип алып эле сахар жок. Чыгып кетет. Анан бияктан түндүктөн баргандар сахар менен ичет. Анан аны деле мен айтканымды унутуп калыптырмын. Ошентип 1 күн өтөт, 2 күн өтөт. Концерттер башталды, 3 күн өтөт. Анан бир күн эле ар кайсы күнү башка кафеден барып ичет атабыз анан. 4-чү күн дегенде бир кафеге барсак, столдун үстүндө сахар коюп коюптур да.
Öyle meni qarады. Dedi. Niye desem, sakar koyup turgan sen uyatты отпадың беле dedi. Түндүктөн келишти деп атайын силерге койду деп атат. Буларга болбойт деп ошентсем эле. Көрсө чөнтөгүнө рафинат ал сатып алып эч агыла салып алып. Барган жерге салып ии салып ичкенде ана мынтип атпайбы? Мен аныңды калып эле жинди бөлүмүш болуп койсо эмне дейт десе, аны мен сразу эле сурап алгам деп. Бирок сенин айыңан 3 күн 5 сахар ичти менен чай. Көрсө 3 күн 5 ишенип сахар сурабай ичип эметпей, анан аягында өзү сатып алыптыр да. Анан сураптыр. Неге сахар уят биякта койбойсуңар деп ошентсе, ким айтты уят деп. Коебуз сурасаңар ме деп алып келип берип коюптур да. Ошону чөнтөгүнө салып алып. Ошол коомдук куланат эле. Мен андай бир окуя болбоптур, бирок бир окуя болгон. Бул мен уялган окуя да. Ушуну айтып берейинчи. Макул. Балким мени көрүп аткан болсо билип калар. Москвада иштедим. Анда мен жашыраак мурунку убакта бир 21 жаштагы кезим болуш керек. Эсимде жок. Бир 2 жылдай Москвада иштедим. Москвада анда дагы көбүрөөк нацизм көбүрөөк болчу. Кыргыздарды кысымга алып, жөнөкөй элдеричи. Анан вот Киргизия, Чуркия андай мындай деп ушинтип сүйлөйт эле. Анан аябай аяктан баягы патриотизм өсүп кетет да, күчөп кетет. Чересчур фанатично патриот болуп аласың. Энең Кыргызстанга барсам орустарды жанчыйм деп элечи. Болбосо бияктагы орустардын күнөөсү деле жок, байкуштарчы. Орустарды жанчы. А мен негизи орусча сүйлөп эле мындай чоңойгон баламын да, андай жерим жок болчу деле. Такыр ушундай агрессивный болуп калдым. Анан келдим. Келип эле маршруткага бисмилля деп биринчи түшкөндө эле. Байке, вы азыр унутуп калдым, бир көчүнө айтты. Вы по этой улице до конца поедете, да? Там остановитесь. Бир кыргыз кыз карасам, оозун чыгарып союп сүйлөдү. Аны дагы азыр сүйлөсө энең турайын жанчыйм депчи. Эмнеге билбейм, ушундай жинден болгом да. Анан кийин да, байке, вот перед переулком перед перекрестком остановите деди. Келиптир эле чыгайын деген астын өтүп барып, эшикти тартып жаап туруп эле. Чоңуз деп чалмын. Кандай бети жок акмак эмесиң сен. Өз жериңде, өз тилиңди кодулап, өгөйсүнтүп, эмне кыргызча сүйлөбөйсүң, я? Деп элечи. Маршрутканын ичи шок, баары мени карап калды, водитель да мени карап калды. Мындай бирөө бирдеме дебейт да, эч ким унчукпайт. Дальше эмне болот экен деп отурат да, баарычы. Маршрутник токтоп алып күтүп атат мени. Я десем эле. Какое ты имеешь право мне замечание делать? Не твое дело, деди. Биринчиден сен деген катын деп коет деп эле мен албаган аялымдай эле урушуп атам. Эркек сүйлөп атканда унчукпай отур. Унчукпай турушуң керек. Кыргызстанда жүргөндө кыргызча сүйлө. Керек болсо орустарды кыргызча сүйлөшүбүз керек. Туурабы деп маршруткадагы кишилерди карап калдым. Алар унчукпайт. Дым жок. Кой деп да койбойт да чоң эле кишилер ошондо. Мен болсом кой демекмин да. Ушинтсем эле. Көрсө ал кыргыз эмес эле, кореянка экен. Кыргызга окшош экен, бирок мен чала учук неметсем керек, ана кореянка экен. Ал бирок кыргыз болгон күндө деле мен тааныбаган кызды бар, антпегеним такыр эле туура эмес да. Кийин акыл эскирип, кичине ар жак бери жакты көрүп, мындай неметкенден кийин аябай көпкө чейин уялып жүрдүм. Аз деле уялам да. Ошо кыз эми тааныбаган эле бир эркек кишиден ушундай жаман тил угуп калды да. Жо сен тияктан кордук көрүп, бияка келгенде ызаланып тургансың да. Ызаланып ошентип алгам да. Анан ошо кыз эгер көрүп аткан болсо, билип калган болсо, балким кечирим сурайм, чын. Анан эми адамдарга дагы биздин өзгөчө жаштарга менин муунума айткым келет. Эми мен дагы көп байкап калам кээде көпчүлүк арасында чересчур анте берген деле туура эмес. Эми бирөөнү тааныбаган эле бирөөнүн кызына барып замечание кылып антип мындай орой мамиле кылуу туура эмес. Акырын жеткирип койсо. Ал деле сен айтканың мен деле ошондой менен келгем ба, Любовь Москваны тартканы барганда. Адам поневоле ошондойго жеткирип коюшат да булар өздөрүчү. Мен келгенде ушундай ызырынып келгем деле. Ушу орус улутун көргөндө настроением түшүп. Анткени ошого жеткирип коет дегилерчи. Эми жөнөкөй саат сурап, мен экөөбүз уруша кетип, мени алып барып камап салган. Саат сурасам, унчукпайт. Жооп бербей. Мен еще өлөбөй сылайсың. Биякта саатың канча болду деген жокмун даже мен. Извините, пожалуйста, время не подскажете дедим. Аябай. Өсөм мен мунтуп карап. Сен де орусча сүйлөй алат экенсиң дегендей калат да. Анан время не подскажете десем, купи часы дейт. А мен постоянно саат тагынам өзүм. 11-класстан баштап. Ошол күнү эмне болуп унутуп калганымды билбейм Москвада.
центринде. Анан экөөбүз мен дагы жаман Өзүңүз билбер деген өчүрсүз да. Көз анан кырылдык анан ошол жактан ортого туруп алып милициялар келип аны көздөн кармап. Мен айтып түшүндүрдүм, момдай. Деп анан бул заявление жазат. Сен жакалаптырсың дейт. Менин зато авторитетим жүрдү бул. Мен да жазам. Мен да авторитетим. Деп ошентип анан дайыр дос балам ушу Москвада иштейт милицияда. Ошол киши келди. Ошол чалып анан ал келип түшүндүрүп айтып. Булар мындай кишилер деп анан кайратыгилер кечирим сурап. Анан чыгарды. Жакшы. Сен көрдүңбү ошондой адамды алар жеткирип коет экен го ошондой. Коом ошого жеткирип коет. Мыйзамдуу каласың. Келип алып ошондой бир жагдай болгон. Уялам азыркыга чейин. Анан бирок кийин бирөө жаңылбас жак болбойт дейт. Адам оңол болгонго аракет кылып азыр мына жакшы. Андай түшүнүктөн алыстадык. 3-чү раунддун жыйынтыгын чыгарып алалы да. 3-чү раундда Аскат Байкенин окуясы кимге көбүрөөк жакты гана кол көтөрөбүз. Апе, мага киши калбай калдым. Болду. Мен көтөрүп эле коеюн. Аскат Байке, анда сиз 2-1 эсеби менен мени тамтыгымды чыгарып жеңип кеттиңиз. Кол чабуулар. Өзүм ачсам көтөн экен, өпсөм өзүм күкен болду бияга. Бул анекдотуңуз жакшы, мен укпап турмун. Көп эле анекдот угуп жүрөм. Эми айтам го, арым айтып эле кыйын боло берейин. Эфир чыккыча айтып алайын. Ошого Аскат Байке келип бергениңизге чоң рахмат. Негизи мен көп эле кишилерди чакырдым. Анан кийин эми көп эле баягы мага ишенбестик болду. Андай ар кандай шарттар болуп калды. Келе албай атты. Сиз макул деп келип бердиңиз. Оргондо дагы бекер келип бердиңиз мага. Мындай баштапкы чыгарылышы эми ак жолтой болсун, жеңил болсун. Ишиңерге ийгилик сага да, чоң рахмат. Ушунун просмотру аябай көп алып, жакшы бир YouTube каналдан болуп кетсин. Ооба, Кудай буйрса ошо. Кыргызча деп атасың өзүң. Кыргыз тилдүү жалаң кыргыз тилдүү. Ошонусу жакшы экен. Анткени өзүң айткандай орусча YouTube'да толтура. Бирдеме передачалар кыргызча жок да. Өзүбүз мамлекеттик тилди колдоп кыргызча контент ачып атканыңа сага миң мерте рахмат. Чоң рахмат Байке. Чын жүрөктөн ыраазымын. Ушул менен ана бүгүнкү чыгарылыш аягына жетип калды. Аскат Байкем биринчилерден болуп конок болуп келип берди. Кийинки чыгарылыштарда формат бир аз өзгөрүүгө дуушар болушу мүмкүн. Мындай ой келип атат, мен 2 конокту чакырам деп, экөө бири-бири менен таймашат деп, жеке мен эмес, мен 2ден конок чакырып, балким эми алдыда убакыт көргөзөр, аны биз менен болуңуздар, лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Баса эң башкы нерсеси кийинки чыгарылышка 2 конокту кимди чакыралы, ошо комментарийге жазылган. Силердин комментарий кайсы көбүрөөк комментарийде жазылган болсо, ошол конокту чакырып берүүгө аракет кылабыз. Чоң рахмат. Жакшы алыңыздар. Эки формат. Чоң рахмат басып. Сен жанагың туура болупсу да экен айт. Кайсы сен өзүң ведущий бол. 2 конокту сен дагы өзүң ортодо. Менде дагы мындай окуя болду деп кошуп коюшу. Жакшы. Өтүп калган.